Ак Босогодон 55 000 долларга ушул үй сатылат. Үй жаңы эле салынган жана ошондой эле местоположение дагы көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек, себеп центрге 10-15 мүнөт, Дордойго 10-15 мүнөт и Старый Толчокко жакын экен жана ошондой эле түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Баасы 55 000 доллар, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сатылуучу үй Ак Босогодо жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Саадаева, Профессор Зимага келесиздер. Ошол жак менен мындайынан кирсеңиздер болот же болбосо келип туруп, Бычка менен Профессор Зима көчөнүн кесишинен мындайынан кирип барсаңыздар дагы болот. Бул жерде жүргөн көп эле автобус, маршруткалар бар экен. Бул үйгө да келип калдык, туугандар. Сиздер 43-көчөгө келесиздер. Чүй 43 2А директе үйүбүз жайгашкан. Келсеңиздер, ушундай угловой жер и мынакей бул жашыл дарбазаны көрөсүздөр. Ушул бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үй болуп калат. Бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы, участогун аянты, туугандар, 3,35, 3,5 соткага жакын. Эң эле батыш чек ара мынакей могу жерден, туугандар, батыш чек арасы. Чыгыш чек арасынын аркы кошунан могу кызыл эме турат го, колонна, ошол жерге чейин болуп калат. Көчө тараптан дарбаза, забору и электр энергиясы, суусу, природный газ бар, канализация, газ жакын аралыкта келүү планы бар экен. Жана ошондой эле мынакей участокду көрдүңүздөр, төрт бурчтуу, туура формада, туугандар. Мына чек арасы моундай забор менен тосулган. И видеонун башында айткандай, туугандар, бул жердин жакшы жери местоположениясы өтө ыңгайлуу. Дордой жака 10-15 мүнөт, центрге 10-15 мүнөттө эле барып каласыздар жана ошондой эле Старый Толчок жакын. И бул жактан Молодая Гвардия, туугандар, объездной тарапка түшсөңүздөр, ал жактан да шаардын көп эле бурчтарына барсаңыздар болот. Үй боюнча айтсак, туугандар, узун туурасы 6,5га 8 болгон, жаңы салынган үй. Бул жагы 6,5, мындай 8, туугандар. Анан үйдөн сырткары киргениңизде бул жерде машина койгонго жай, жашыл зонанын ары бери кылганга, кошумча курулуш салганга бул жерде мынакей ушунча жайы. И үйдүн төрүндө дагы бул жерде дагы кенен жери бар экен. Мына ушундай кенен жери. Кааласаңыздар, бул үйгө кошосуздарбы же өзүнчө кылып чоң бул жагынан үй саласыздарбы, карап көрөсүздөр. Анан документи кызыл китеп, тех паспорт, баары бар экен. Эми сиздерге, жүрүңүздөр, үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Киргенде ушундай кире бериш прихожкасы, ылдый тарабы стяжка болгон, көрүп тургансыздардай ремонт. Андан кийин дагы бир бөлмөсү, түштүк тараптан терезеси, туугандар, бул жагынан мынакей. И анан бул жерден дагы бир бөлмөгө өтүп кете алабыз, туугандар, мынакей. Документи боюнча кызыл китеп, тех паспорттары бар, туугандар. Жана ошондой эле үч мектепке балдар барып келе алат. Бирөөсү бул жерде жакын эле аралыкта экен, 500 метрде. Андан башка эки мектеп бар, бала бакча, мамлекеттик бала бакчаларда баары бар экен. Дагы айтылган эмне болот? Баасы, туугандар, 55 000 доллар. Бир аз эле соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Мини торг дейт беле орусчасы, мини торг. Ээсинин номери 0501 12 06 63, 0501 12 06 63. Лайктан басыңыздар. Ак Босогодон үй издеген дос туугандар менен видеону, туугандар, бөлүшүп кетиңиздер.